Саламатсыздарбы! Бүгүн жакшы күндөрдүн бири болуп турат. Сделка болуп, бүгүн акт прием передача болуп алдык. KG Недвижимость компаниясына бул таанышпай туруп эле, баягы по телефону эле көрүшүп, үй алат деген мондай экен да. Биз баягы межрегиональный сделка болуп, биз ошондой Якутск шаарынан сделка болуп, продавецтер Москва шаарынан, Люберцы шаарынан сделка болгондо аябай сүйүндүк да. Баягы ошончо аралыкта сделка болгондочу, биз дагы келип, бияка Москвага келип деп, ушундай возможностьтарды. Азыр жакшы, баары онлайн болуп калыптыр. 2 мартта болгон биздин сделкабыз. Анан убагында баягы видеого тарта албай калдык, потому что баягы баары онлайн болуп, телефондо эле отуруп калдык. Бизди телефонго тарткан эч ким жок болуп калды. Ошо ыраазычылык билдиребиз KG Недвижимость компаниясына, ыраазычылык. Бул Самара айымдагы убагында, ошо сделка убагында операция болуп, больницада жатып калса дагы, ошонун баягы иш жүзүнө ашырып беришти да. Ошо биякта да Зульфия айымга да ыраазычылык. Терең жарышып, жүгүрүшүп, ушул эмеге, күнгө жеттик. Ошо рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Албан албан сиздердин ошо компанияңардын арка, ну, канча деген кишилердин алкышын ала бериңиздер. Башка региондогу кыргыздарга дагы сунуштайсызбы? Ооба, сунуштайм. Алар сурап атат. Сиздер сурап атышат: «Силер биякта эле жүрүп эле, кантип эле ошол жактан алдыңар?» — деп. Я говорю, ушундай межрегиональный сделка бар экен. Биз биякта алыс жолдо жүрсө деле, бизди сурап атышты десе, «Качан Москвага барасыңар?» — деп. Анан «Сделка бүттүк» десек, «Апей, барып келдиңер Москвага», — деп таң калып атышпайбы. Анысы айткандай, биз Якутиядан эле сделка өткөрүп, ушундай межрегиональный сделкалар өтөт экен. Жакшы, азыр баардык шарттар болгонуна сүйүнүп жатабыз. Рахмат дагы бир жолу, ишиңиздерге ийгилик. Якутиядан туруп, Москвадан үй алдыңыз, э, эже, ушунда? Ооба. Мисалы, мен Самара айымды телефондон эле, баягы Ютубтан эле таап калдык да. Анан Ютубтан эле келип эле, мен сразу эле байланышка чыгып, Самара менен хорошо, кандай эмелерин баарын бөлүп берди, мындай мындай төлөмдөр бар да. Анан мен сразу эле акча которсом, жолдошум «Гарантиясын сурабайсыңбы?» — дейт. А мен уже, алар, Самара айым айтып атты да, «5-6 жыл болду иштеп атканыбызда», — депчи. Баягы адам баласында дагы 5-6 жашка чыкканда, баягы бутунан туруп, баягы өзүнө баягы кенен басып калат го тиги, уверенночи. Анан уже 5-6 жыл дегенди укканда, булар уже ишеничи, уже ишенгем да. Ошондо эле анан жолдошума деп, анан ошондон бери келдик ушул күнгө. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик.